Genje epos деп айтылганы менен Эр төштүк дастаны көлөмү жагынан Манастан кийин келе орунда. Саякбай Каралаевдин вариантында ал 16559 саптан турат. Манас улуттук академиясы эми анын энциклопедиясын даярдады. Энциклопедиянын эми өзгөчө аткарган милдеттери оз ыйпасы бар. Биринчи кезекте бул кыскартылган ба жалпы окурмандар үчүн кыска жана нуска маалымат берүү булагы болуп эсептелинет. Ошону менен бирге мында бардык turmuştuk jagdaylarda özgöçö filosofiyalık deyibizbi, dünya tanımdık deyibizbi, dini deyibizbi, tarihi deyibizbi bardık tarmaktarda ar taraptuu malumattar girdi. Китептин бетачарына элчилер жана элдик чыгармаларды изилдеп жүргөн илимпоздор катышты. Көпчүлүк эң байыркы дастандардын бири Эр төштүктү тарбиялык мааниси жагынан баалуу деп эсептейт. Эмил Эр төштүктөн бул эми жалпы сөз болуп калышы мүмкүн, бирок эми туруктуулукту, акыйкаттуулукту, баатырлыкты, тайманбастыкты алса болот да, достукка бекемдикти, табият менен тыгыз байланышта болуп атат. Кайсы гана элде болбосун, энциклопедия бул улуттук маданияттын күзгүсү, көрсөткүчү. Манас улуттук академиясына мамлекет тарабынан көңүл бурулуп, эпостарды ар тараптан изилдөө тапшырмасы берилген. Мекемеден дагы көптөгөн эмгектер күтүлөт. Буга чейин дагы жакшы баягы Манасты изилдөө боюнча ар тараптуу китептерди чыгарып келген. Мындан кийин дагы биз эсептейбиз, ошо Манас академиясы Манас эпосун популяризациялаштыруу боюнча, илгерилетүү боюнча дагы кызыктуу изилденбеген ошол академиялык чөйрө, студенттер, окумуштуулар пайдалуу бир китептер дагы чыгарат деп эсептейбиз. Манас академиясы тарабынан чыгарылып аткан китептердин баардыгы ошол Кыргыз Республикасынын мамлекеттик бюджетинин эсебинен чыгарылып отурат. Буга чейин Эр төштүк эпосуна байланыштуу 30 ашык илимий изилдөө иштери жүргүзүлгөн, англис жана француз тилдерине да которулган. Академия эми Эр табылды жана Кожо Жаш дастандарынын энциклопедиясын даярдоону максат кылууда. Калугул Асанбаев, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.